11-класста бүткөндөн кийин ал он четко знал эмне, ким болорунчу. А биздики болсо 11-классты бүткөндөн кийин анан да еще бир жыл эс алып алайын, анан ким болом деп не может определяться даже. Жанагы немеде жүрөт да, туман. Ошол мынадачы. Мына ошол жака биз багыттарды конкретно беришибиз керек. Биз мына ким, урматтуу президент Садыр Нургожоевич Камчыбек менен ошолордун аракети менен биз уже граница баарын четко коюп алдык. Уже биз эч нерсе коркунучубуз жок уже. Биз суверенный конкретный государство болдук биз. Эми только биз ошо развиваться керек. Мамлекет экөөнө эле керек эмес. Баарыбыз керек. Ошол себептен мына азыртан биз ошол жактан тиги 60 класс кездеги балдарды ошол жактан аракет кылып башташыбыз керек. Жакшы балдардын баардыгын окутуп алсаң, айтпаймынбы, бир айылдан бир баланы жакшы тарбиялап алсаң, ал баланы ошо айылды бакканга жарайт. Аны жакшылап тарбияласаң, облусту бакканга даяр. Жакшылап даярдасаң, мамлекетти башкарганга даяр. Дагы жакшылап тарбияласаң, дүйнө жүзүндө салым кошконго даяр, туурабы? Ошол себептен мына баарыбыз ошо кайдыгер мамиле кылбайлы.